Бүткүл дүйнөлүк суу күнүнө карата климаттын өзгөрүү шартында Кыргызстандагы суу ресурстарынын көйгөйлөрү аталышындагы тегерек стол болуп, суу жана гидроэнергетикалык ресурстар проблемалары боюнча изилдөө жүргүзгөн адистер, илимий ишмерлер бир аянтчада Кыргызстандагы дарыя бассейндеринин суу энергетикалык ресурстарынын абалы, суу объектилерине жүргүзүлүп жаткан мониторинг жыйынтыгы, мөңгүлөрдүн динамикасы жана суу ресурстарына климаттык өзгөрүүлөрдүн таасири талкууланды. Климаттын өзгөрүшү менен бүгүнкүндө суунун жетишсиздиги менен катар. Климаттын өзгөрүшү, күндөн күнгө температуранын көтөрүлүшү 4000 метрге чейинки мөңгүлөрдүн тездик менен эришине алып келүүдө. Анын кесепетинен тоолордо көлдөр пайда болууда. Аны менен катар сел, жер көчкү коркунучу өсүүдө. Анан ушу биздин институттун 6 лабораториясында жана 2 борборунда ар бирөөсүнүн өзүнүн объектиси бар. Например, бир лаборатория дарыя сууларын изилдейт, бир лаборатория жер астындагы сууларды, бир лаборатория мөңгүлөрдү, бир лаборатория жана гидроэнергетиканы, бир лабораториябыз болсо жана ГИС технология менен дистанционно карап турушат. Буквально 2 жыл мурун мына ушул Сокулукта жана Акпай деген көл прорыв болгондо биздин окумуштуулар МЧСке 2 неделе мурун кат менен кайрылып сигнал бергенбиз. Себеби дегенде ошол Акпай көлүнүн деңгээли резко көтөрүлө баштаганын көрүшкөн дагы, анан кийин кат менен кайрылганда МЧС барып ошол жерде бир кашарларда 3-4 жерде чабандардын жайгашкан жерлери бар экен, аларды чыгарып кеткенден кийин 2 жумадан кийин прорыв болгон да. Хорошо, что заранее мындай болуп атканы. Бүгүнкү күндө мына ушул алар чагап чыгайын ичинде айрыкча жайкысын эң көп туристтер Бишкектин жашоочуларынын баары ушул элеге чыгабыз эс алганы туурабы. Анын башында жана Кашка суу жагынан кеткенде 8 высокогорный көлдөр пайда. Биздин окумуштуулар мына ушуну жайкысын фактически азыр июндан майдын аягы июндан баштап сентябрга чейин ошол 8 көлдүн деңгээлин карап турушат. Эгер деңгээли көтөрүлүп какой-то бир угроза пайда боло баштаса, биз сразу МЧСке сигнал беребиз дагы, или как-то уровень түшүргөнгө опорожнениеге алып келишет, или калктын жанагындай сигналдарды берип туристтерди чыгарып кеткенге аракет кылышат. Кыргызстан Борбор Азиядагы суу ресурстары өзүнүн аймагында толугу менен калыптанган. Гидрологиялык өзгөчөлүгү жана артыкчылыгы менен жападан жалгыз өлкө болуп саналат. Республика суу жана гидроэнергетика ресурстарына бай жана ал анын негизги ресурстарынын бири. Улуттук илимдер академиясына караштуу суу көйгөйлөрү жана гидроэнергетика институтунун директору Догдурбек Чонтоев Кыргызстандын экономикалык пайда көрүү мүмкүнчүлүгү жогору экендигин баса белгилеп, ал үчүн сууга тиешелүү структураларды бириктирүү керектигин баса белгилеп. Отдельный суу ресурстар боюнча министерство түзүп, ошол жерге сууга тиешелүү структуранын баардыгын бириктириш керек болот. Себеби дегенде, мына бүгүнкү күндө ошол суу ресурстар министрлигинин астында жана служба водных ресурсов. Булар основном занимается только ирригацией, водопользователи, сууну пайдалануучулар. А коңшуларга агып чыгып аткан суулар боюнча алардын иши да жок. Экинчиси жана Кыргызгидромет бүт баардык суу боюнча аналитический база гидропосттор менен метеостанциялар ал МЧСнин астында МЧСке башлайт. Үчүнчүсү энергетиктер энергетика боюнча договорлорду түзүшөт, а суу боюнча суу эч кандай тиешебиз жок деп чыгышат. Хотя Токтогул суу сактагычы Борбордук Азияда бирден бир чоң суу сактагыч энергетиктердин подчинениясында. Мына ушунун негизинде бирдей позицияга таала албай атканыбыздын бир себеби деп ойлойм. Суу эң баалуу жаратылыш байлыгы. Суу ресурсун сарамжалдоо, натыйжалуу башкаруу көңүл чордонунда болушу керек болгон маселе. Суунун көбү да, суунун жогу да бале деген. Бүгүнкү күндө түштүктө суу көп болгону менен ошол эле учурда 2 айдан кийин бар жакта курук суу жетишпестиги пайда болуп атат. Сиз айткандай ушул ушуну биз өзүн багытына жашынакай суу сактагычтарды куруп, бүгүнкү күндө келип аткан сууларды топтоп калсак, ошол жай айларындагы суу тартыштыгын алдын алган болот элек. Мунун үстүндө бүгүнкү күндө өтө чоң иштер жүрүп жатат. Бүгүнкү күндө сел жүрүп аткан мондай болуп аткан райондордо бир да баягы селезащитный дамбалар же БСР, бул БСРден бул бассейн суточный регулирование деп коебуз, бул күнүмдүк жөнгө салуу, ошол сыяктуу курулуштар жок да.
мындан бияка биз ошолорду колго алып, ошондой сууларды башкаруу керек кадимкидей. Потребление воды вырос 5-6 раз. Где-то опережая некоторые показатели экономического роста.